Азиз Батухаевтың мызамсыз бошотылышы бойынша айыпталып жаткандардын саны 19, 14-ү үй камагында, 4-ү түрмөдө, 1-ү болсо издөөдө. Алгач ички иштер министрлигинин укугуна лаборант Ирина Сопова жана врач-онколог Эмилбек Макимбетов элинде. Кылмышка шектүү делген ак халатчандардын катарында гематология борборунун директору Абдухалим Райымжанов дагы бар. Ал азыркы учурда үй камагында. Ылдыйдан өйдө баштаган тергөөчүлөр андан кийин жазыларды аткаруу мамлекеттик кызматынын кызматкерлери Акылбек Асанов, Фархат Атаходжаевти жана саламаттыкты сактоо министрлигинин кызматкери Канатбек Бектемировту кармашты. Асанов менен Бектемиров үй камагында болсо, Атаходжаев темир тордун артында күн кечирип жатат. Катардагы кызматкерлерден кийин салмактууларга кезек жетти. Биринчилерден болуп мурдагы саламаттыкты сактоо министри Динара Сагинбаева кармалды. Ага 3 беренинин негизинде айып тагылып жатат. Сагинбаева темир тордун артында бир жума кармалды, андан кийин сот үй камагына чыгарып жиберди. Аны менен биргеликте жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын төрагасынын мурдагы кеңешчиси Калыбек Качкыналиев да кармалды. Азыр Бишкектеги номер 1 тергөө абагында. Мындан кийин чуулгандык кармоолор биринин артынан экинчиси болуп жатты. Жаздын акыркы айында күч түзүмдөрүн көзөмөлгө алган мурдагы вице-премьер-министр Шамил Атаканов кармалды. Ал камакта 23 майдан 8 июнга чейин болду. ИИМдин маалыматына караганда Атаканов тергөө менен кызматташыга макул болгон. Жыйынтыгында ал темир тордон кутулуп үй камагына чыкты. Ошол эле учурда Атахановдун уулу дагы камалат деген маалымат пайда болуп, бирок тастыкталган жок. Кийин айыпталуучулардын катарына мурдагы атайын прокурор Майрамбек Ахматалиев жанан жардамчысы Кубат Жуматаев кошулду. Алар дагы үй камагында. 3 июнда болсо кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланды деген жүйө менен мурдагы башкы прокурор Аида Салянова камакка алынды. Акыры тергөө менен кызматташууга барган Салянова 73 күн түрмөдө отургандан кийин үй камагына чыгалды. Батухаевдин иши жазаларды аткаруу кызматын бир убактарда жетектеген Зарылбек Рысалиевдин да айласын кетирди. Суракка чакыртылары менен анын ден соолугу начарлады. Жыйынтыгында бул көрүнүш эске алынып, Рысалиев камакка алынган жок. Тергөөчүлөр тарабынан өкмөт аппаратынын коопсуздук, укук тартиби жана коргоонуу бөлүмүнүн мурдагы башчысы Марат Бекенов дагы кармалды. Анын артынан эле Батухаевдин түрмөдөн чыгышына шарт түзүп, чечим чыгарган Нарын шаарынын судьясы Жапар Эрматов дагы кармалып, бирок үй камагына бошотулду. Иштин кийинки фигуранты Батухаевдин жактоочусу Али Касымов болду. Ал тергөө менен тил табышып, үй камагына чыгалды. УКМКнын мурдагы төрагасы Бусурманкул Табалдиев дагы айыпталуучу катары өтүп жатат. Генерал азыркы учурда издөөдө, анын каякта жүргөнү белгисиз. Кээ бир маалыматтарга караганда Табалдиев чет өлкөгө чыгып кеткен. Батухаев иши мурдагы башкы прокурор Индира Жолдубаеваны дагы айланып өткөн жок. Киримтөбөл өлкөдөн чыгып кеткен 2013 жылы Жолдубаева президенттик аппаратта эмгектенчү. Кылмыш ишинин алкагында акыркы болуп мурдагы президент Алмазбек Атамбаев өзү кармалды. Азыр УКМКнын абагында. Ага бүгүн күндө кылмыштарды уюштуруу, коррупция баш болгон бир нече оор беренелер боюнча айып тагылууда. Жактоочунун айтымында мурдагы президент тергөөнүн кагаздарына кол койгон эмес, себеби өзүн күнөөлүү деп эсептебейт. Азыркы учурда Атамбаев жанынын юристтери иш менен таанышып жатышат. Тергөөчүлөр болсо жактоочулар атайын убакытты созуп жатканын айтышууда. 28 томдон турган иш менен таанышуунун убактысы ушул жумада аяктады. Батухаевдин камактан мыйзамсыз чыгарылышы боюнча топтолгон материалдар жакын арада сотко өткөрүлөт. Айбек Бийбосунов, Нурбек Баркыбаев, НТС.